Мекендешибиз Бишкек шаардык кеңешинин мурдагы депутаты Учкуч Союзбек Салиев Кыргызстандын мамлекеттик желегин көтөрүп алып, бир моторлуу жеңил учагы менен жер жүзүн кыдырып келүү максатында бүгүн таңкы 5'те сапарга аттанып чыкты. Анын кетер алдында өткөргөн жыйынына кабарчыбыз Айнас Кадырова катышып келди. Өзүңүздөр көргөн ушул чакан учак менен Союзбек Салиев дүйнө жүзүн кыдырып, Кыргызстандын 25 жылдыгын жана 2-нчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнун жарыялап келет. Ааламды учак менен кыдырууну Союзбек Салиев 10 жылдан бери пландап келген. Аракети ишке ашып, саналуу сааттардан кийин дүйнө жүзүн кыдырып кетерин ойлоп толкунданып турду. Учкучтун штурманы Литва өлкөсүнүн 72 жаштагы жараны Йонас Жукнус. Тажрыйбалуу учкучтун колдоосу Салиевке абдан керек. Анткени литвалык учкуч 2012 жылы жер шарын айланып учкан экен. По интернету связался мой друг. Мен Союзбек менен интернет аркылуу таанышып калдым. Анын пландарын угуп чогуу учканга макул болдум. Эми жолдо ар кандай нерсе болушу мүмкүн, бирок ал кыйынчылыктардын баарына чыдашыбыз керек. Ар бир жаран өзүнүн өлкөсүнө пайдалуу иш кылышы керек. Мындай оюн айткан Союзбек Салиев ааламды жөн эле кыдырбастан премьер-министр тапшырган Кыргызстандын желегин дүйнө жүзүнө желбиретип келет. Азыр Арабский Эмиратка чөбүз. Учак Ашхабадка бет алып, андан ары Сауд Аравиясына жөнөйт. Учкучтар Араб чөлдөрүн, Африка саванналарын, Бразилия жунглилерин, Амазонка дарыясын басып өтөт. Жалпы учуу миссиясы болжол менен 50 күнгө созулуп, бул убакыт аралыгында 20га жакын өлкөнүн аэродромуна конот. Биздин жол 49 000 километр болот. 49 000 километр эки океанды кесип өтөбүз, Атлантик менен Тынч океанды. Эми жолдо эмне күтөрүн биз билбейбиз алда, бирок даярдыкты колдон келишинче көрдүк. Бир моторлуу жеңил учактын эки жагында тең көчмөндөр оюндарынын белгиси чапталган. Ошондуктан долбоор көчмөн кыргыз деп аталат. Иш чарага демөөрчү болгондордун бири коомдук биринчи канал. Муни Авешин 2 үлгүсүндөгү учак эң ылдам жана жалгыз кыймылдаткыч менен узак аралыкка учууга жөндөмдүү унаа. Бир жерден экинчи жерге барыш үчүн 4000 чакырым аралыкты тыным албай учалат. Айнас Кадырова, Бекназар Шерманбетов, коомдук биринчи канал.